Ассалому алейкум, Талас тургундары! Биздин үйдө ушундай фильтр бар эле, суу фильтрлеген аппарат. Анан биз мондай прозрачный тефаль колдонобуз да. Анан накипь чыга баштады көзгө көрүнүп. Анан мен бул жакта мастерге чалдым. Мастер келип, будан куйдуң да, көргөзүп койдум. Азыр диагнозун чыгарып атат да, эмнеге мындай болуп атат. Фильтр бирок накипь чыгып атат. Караңыздар, 94 болуп кетти да. Негизи канча болуш керек? 30га чейин болуш керек. 30га чейин болуш керек да. Анан көрсө, биздин ушул фильтрибиздин главный фильтри толуп калган экен да. Азыр алмаштырып берем деп атат. Кыскасы, туугандар, ушул фильтр боюнча бузулуп калса, ремонт кылыш керек болсо же болбосо фильтрлерди алмаштырыш керек болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Бул Урмат деген мырза барып, баарын, мындайча айтканда, жасап, ремонт кылып, фильтрлердин баарын алмаштырып берет үйүңүздөргө барып. Кимде эгер ушул фильтрде проблема болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Мына азыр мондай главный фильтрлерди которуп берет. Өткөндө ушул баягы грубый немелерин которгон экенбиз. Мен таң калдым да, эмнеге накипь чыгып атат. Биз новыйларын которгон экенбиз да. Кайра эле кир болуп калган. Караңыздар, кайра эле кир болуп атат, мондай дат болуп. Өзгөчө, туугандар, жана жаңы конуштагылар, жаңы кагат эмеспи, ошо трубанын даттары, баягы ошол жер тазаланганга чейин ушундай кирлер чыга берет экен. Анан көпчүлүк айтат, илгери ата бабаларыбыз арыктан эле суу ичип келген депчи. Бирок илгери деген эл аз болчу, суулар таза болчу, илгери деген баягы септиктер жок болчу. Азыр ар бир үйлөрдө септиктер бар, септикке жакын баягы күчтүү моторлор менен тартып алат. Ошон үчүн, туугандар, негизи ар бириңиздерге сунуштайбыз, ушундай койдуруп алсаңыздар болот. Бул кое электер болсо, баасын айтып коебузбу, мисалы, канчадан коюп берип атасыздар? 17 500дөн 34 000ге чейин. Биз без банк, без процент иштейбиз. 17 500дөн 34 000ге чейин, эки түрү бар. 34 000ге чейин рассрочка менен, э? Рассрочка менен, айына 3000ден төлөй берет. Айына 3000 сомдон төлөй берет экенсиздер, без первоначальный взнос, э? Без банк, без процент. Без банк, без ничего, барат да, сиздерге коюп берет, айына 3000ден төлөй бересиздер. Бартер деле бар, мал, фасоль. Бартер, малга, фасольго. Услугага деле. Услугага деле бартерлер менен, кыскасы, ушундай жолдор менен фильтр койдуруп алыңыздар, туугандар. Көгөрүп кеткен да фильтрчи. Караңыздар, туугандар, мына фильтрди чечтик, фильтрдин иштери көгөрүп кетиптир, э, даже мынакей. Анан эмнеси 17 000, эмнеси 35 000? 34 000 жакшы модель, могу сиздикиндей датчиктери менен, жаңы бүт эмеси мененчи, качествосу абдан жакшы да. А берки болсо без ножка, простой модель да, стандарт модель. Ал деле иштейби? Ал деле иштейт, анын деле качествосу жакшы, ошондой эле. Кайсы компания болуп калат? Элим үчүн. Элим үчүн деген компания, э, экөө тең. Ооба. Кыскасы, туугандар, мынакей мен сиздерге ушул фильтр, суу фильтрлөөчү аппарат боюнча кыскача маалымат бердим. Төмөндө номерге чалыңыздар, койдурам десеңиздер.